Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 4-март 2025, алдыда эртең мененки саат 10дон бир 15 мүнөт өтүп калды. Туугандар, ушул убакка карата курс валюттар менен таанышып алыңыздар. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, баягыдай эле тырс тырс сындырып сындырып лайктардан басып, каналга катталып көрүңүздөр. Мурас акча алмаштыруу жайынан баштасак, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 90 тыйын, рубль сатып алуу 97 тыйын, сатуу 98,5 тыйын. Монистримде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0976. Эң жогору ушул Монистрим акча алмаштыруу жайында болуп атат. Күнгө чагылышып көрүнбөй атат. Мынакей, көрүп алыңыздар, бул жерде 1000 рубль тапшырсаңыз, 976 сом болот экен, сатып алсаңыз, 991 сом болот экен. Фунт 109 сом, юань 12 сом 10 тыйын. Мына, туугандар, ушундай. Каналга катталбай көрүп аткан бир туугандар көп экен, катталып көрсөңүздөр, эгер курс валют көрөм десеңиздер. Туугандар, аба ырайы ачык, сонун, жылуу. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль 97 тыйын, сатуу 1.01, казак теңгеси 0.11,5 тыйын. Бул обменкада баягыдай эле ылдый болуп жатат. Рубль 0.967, сатуу 0.982, доллар 87 сом 45 тыйын. Ушундай экен, туугандар. Туугандар, Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль 97 тыйын, сатып алуу, сатуу 1.01. Эки банк, анан обменкаларды көргөзүп бердик. Туугандар, банкты көргөзбөйсүңбү деген бир туугандар, мына банктар күнүнө көргөзөбүз, экиден кошуп коебуз. Инвестти көргөзүп коелу, ошо менен жыйынтыктайбыз. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0.977, бул жерде сатуу 0.992. Мына, көрүп алыңыз да, шашпай. Ар дайым көргөзүп беребиз, биз тажабайбыз курс валют көргөзгөндө. Бизде үч эле нерсе көргөзөбүз: курс валют, мал базар жана азык түлүк. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 80 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 99 тыйын. Эмне себептен айтып жатам? Кечээ бирөө жазыптыр комментарийге, атын чыгарбай эле коеюн, курс валют тарткандан тажабайсыңбы, иним, деп. Жок, жумушубуз ушундай, тажабайбыз деп жазып койгом. Ошон үчүн айтып жатам. Туугандар, Моссовет Бишкек шаарынан көрдүңүздөр. Тапканыңыздарга береке берсин, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду.